Дагы бир ат чыгып атат ушул жерден, жана Кызыл Кыядагы Эламандын аты, Эламан чаап жүргөн көк ат. Менин YouTube каналымдарымда бул аттын чабылып жүргөн видеолору көп эле болсо керек. Эламандын атасы Ырысбек ака жанымда турат. Ырысбек ака маалыматын берейин деп атат. Эламан өзү тоодо окшойт, Ырысбек ака. Айылда. Жакшы. Буну жана балаңыз чаап жүргөн көк ат да. Ооба. Тааныштыра берели, сатайын деп атасызбы буну? Эми буну элге бир чыгарып коелу, ар ким сурагандар болуп атты эле. Анан көп эле зарык эмес. Эми баасына келсе, сатып беребиз, болбосо жайы менен туруп, балдар күздө дагы ойнойт да. Негизи анда улактарыны бир айтып өтөлү, Ырысбек ака. Кандай барган, чыккан, чуркаганны. Чапканы, барганы, турушу, чыгышын эл билет. Карамар, Тактоо, Кызыл Кыя баары эле билет буну. Анан буну Базар Огон тараптан келди деп, сур коен деп алганбыз. Башында. Ооба, бизде келди, 2 жай турду бизде. Үйргө коюлбады. Анан ат өзүнө жараша жерге жетет. Анан жеткенден кийин былкылдабай турат. Аягында жооп. Ал жагы ишеничтүү дең? Ал жагы 100% ишеничтүү. Жакшы экен. Жашыны канча болуп калды дедиңиз? Жазыны жазга 4 болот. 4 асый. Ооба. Эми күчүнө кирип аткан мезгил экен да. Ооба, быйыл ушу быйыл дагы жоонорсо керек. Жакшы экен. Буту, кол, ден соолугу жакшыбы? Төрт буту таза, ден соолугу таза. Кароого кандай? Кароого жакшы, жоош. Муну алганда кандай, айгыры барбы деп сурагансызбы? Айгырын билбедиңизби? Жок, айгырын сурабай эле алганбыз. Жакшы экен. Анда баасын канча деп атасыз, Ырысбек ака? Баасын эми мына улак бүтүп калды, мындайраак айтайын деп 700 деп атам. Жакшы экен. Эгер жакса, каалоочулар болсо, көрсүн, э? Ооба, көрсүн, дагы сүйлөшөбүз. Анан өтө эле зарык эмес. Жакшы экен. Азыр мен жакындан да тартайын. Сиз телефон номерди айтың. 703 менен. +996 703. 39. 39. 66 51. 66 51. Ватсапта ушунда. Ушул номерге кайрыласыздар. Бул көк ат сур коёнго калган маалыматты ата ээсинен ала бересиңер. Негизи мен да улактарын тартып жүрөм, көрүп жүрөм. Эламан чаап жүргөн көк ат ушул кызыл кыялык. Өткөндө акыркы улактарда мына Ала Тоонун улагына дагы келди окшойт Эламан, а? Ооба. Стадионго. Ошол жерде да чаап жүргөнүн көрдүм эле. Балким, ошол видеону дрондон караса дагы болсо керек ушул аттын турган жерлери. Калган маалыматты ата ээсинен дагы толуктап ала бересиңер. Андан бир тартып өтөйүн. Эламан чаап жүргөн атты. Бир аз оозун тартчы, ачабы экен оозун. Же эңкейип ачасыңбы? Азыр көрөлү. Жакшы. Келгендер көрүп алар. Характери бар окшойт бир аз. Төшү, омуроосу мынакей. Кенендиги, туяктары. Бул жак бетинен, бели, соору, кабырга капышты мынакей. Туяктарын алдын тарттым. Эми арт жагын тартайын. Такалар да өсүп кетиптир, Ырысбек ака. Такалар өсүп кетиптир. Тирсектери. Эмичин жогору айдасаң, чаткан тарталы, анан атты кайрып кагып көрсөтүп өтсөң да болот. Болду, кайта бер. Буруп көрсөтсөң болот. Кагып көрсөтсөң болот. Кааласаң, чаап көрсөтсөң болот. Болду, бери кайра берем. Жакшы экен. Сол жака да буруп көрчү. Болду, жарайт. Мына ушул ат болду. Маалыматын толук уктук. Калган маалыматты номерде.